коронавирус инфекция. Дене тап көтөрүлүп жөтөлүү, дене талыкшып, баштын оорушу омикрон штаммынын симптомдору. Илдеттин белгилери жана андан сактануу жолдору боюнча 5-класстын окуучуларына тарбия саат өтүлүүдө. Мугалим балдарга санитардык талаптарды сактоонун маанилүү экенин түшүндүрүп жатат. Бул тамак оордан башталат, жана температура болот, алсыроо пайда болот. Тазалыкка келгенде колуңду жууп, маска тагынып, антисептик алып жүргүлө деген. Үйгө келгенде колумду сабындап жууп, неме эшикке көп чыкпайм да, коронавирус болмонгочу. Таза аба жакта жүр деп, анан эме чаң жакка барба деп, чаңдар жакта эме эле микробтор да көп. Ушул сыяктуу түшүндүрүү иштери ар бир класста жүргүзүлүп турат. Борбордогу номер 79 орто мектепте 2000 чукул бала окуйт. Бардыгынын дене табы күнүнө текшерилип, дептерге жазылат. Эртең менен дайыма терезелер ачылып, влажный убор болот. Андан кийин ар бир сабак бүткөн сайын азыркы учурда биз терезелерди ачып, нымдуу уборка жасатып атабыз азыркы учурда. Сменин ортосунда бизде кварцевый атайын. Кварц менен абаны тазалатуу боюнча ал боюнча иш жүрүп жатат. Илдеттен сактанган менен аны жуктуруп алгандар да көбөйүүдө. Бир катар билим уялар убактылуу аралыктан окутууга өттү. Коронавирустун омикрон штаммы дүйнөдө тездик менен жайылып жатканчак. Ал чоңдор менен катар өспүрүмдөрдө дагы алсыздык дененин талыкшып оорушу менен коштолот. Гриптин эле бир өзүн бир түрүндөгүдөй болуп балдардын организминде дагы ошондой таасир берип атат да. Ушул омикрон штаммы ал жыт сезүү же болбосо дам сезүү органдарын жабыркатпай биринчи мындай слабость деп коет эми неме да алсыздыкты пайда кылат да. Алсыздык болуп кичине температура дене табы көтөрүлүп неме много булчуңдары ооруп же болбосо бутум ооруп атат же болбосо ушундай неме колдорум ооруп атат деп өзү кичине бала алсыздыгын сезет. Буга катар тамакка табит тартпай, көңүл айлануу, ич өтүү болушу мүмкүн. Көздүн кызарып чылпакташы да омикрондун белгиси катары айтылууда. Соңку күндөрү вирустук конъюнктивит менен жаш балдарды алып келгендер көбөйүп жатканын доктурлар белгилейт. Акыркы убакта ушу бейтаптар көп кайрыла башташты. Бизде вирусный конъюнктивит менен симптомдору бул көздөрү кызарып, жаш агып, көзүнө бир нерсе кирип кеткендей болуп, чувство инородного тела деп коебуз. Анан көздөрү чылпактап, азыр дагы кичинекей балдарда көп алып келе баштады да ата энелер ошондой жалобтор менен. Анан бунун кесепети бул как и обычный вирусный инфекцияларда острый период конъюнктивит болушу мүмкүн пациент ошондой эле болуп калынып атат да бизде азыр. Омикрон өспүрүмдөрдө жеңил өтүп, ал эми кары картаңдар кыйналышы мүмкүн. Жарандарга суюктукту көп ичип, туура тамактануу сунушталат. Белгилей кетсек, акыркы суткада коронавирус дагы 788 адамдан аныкталды. Анын басымдуу бөлүгү Бишкек жана Чүй облусунда катталган. Ал эми 284 адам илдеттен сакайып чыккан. Тилекке каршы бир бейтап көз жумганын республикалык штаб маалымдады. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.